Устатым айтат эле: «Төкмөлүк өнөрдүн төрөсү биринчи төкмөдөн баштап жүргүлө», — деп. Ошого элдерге бир төкпөсөк да чачыратып көрөлү. Бериңиз, эң сонун болот анда көрүп отурган элге. Чыгыштан чыгып жарык күн, бүт дүйнөнүн баарысын карегиме тааныттың. Талбадың, жерди айландың, бирок жандуунун баарын талыттың. Ак карды көрүп агардым, ак таңды көрүп айыктым. Бүгүн арбагын козгоп турабыз ай, кечегиң Арыстанбектей алыптын. Калыгулдун термесе, кадырлап сүйсө зор байлык, калайык кыргыз пендесе. Ушул өзөгүн элдин сактаса, үзүлбөй той мәңги эл көчө. Бошогоң өзөгүңдү сактагын, өзгө жака баспагын. Алтындай алтындан тоону берсе да, акчаны көздөй шашпагын. О, өнөрдөн өткөн байлык жок, өзөгүңдү барктагын. Акылың жетип ааламга, арыштап жетсин таскагың. О, көөдөнүңдү Манастын көрөңгөсү толсун деп, көңүлүбүз арубак көктөй кенен болсун деп, бабаларым айткандай, байлык барбы биздерге? Ошо баякең айткан дастандай, арыбак жагында булбул уялап, жакшылыкты жар салып, жамандыкты кубалап, кызыл тилди камчылап, таңдайдан эми өнөргө күчтү салчубак. Анткениң Арыстанбек Кадыкул болбосо, Токтогул менен Тоодубай биздерге чейин жалгаган. Андан бери карачы, о, же өнөрдү бийик кармаган кечеги Токтогул менен Эшмамбет тоонун ал тоонун булбул торгоё, алардын өнөрдү сактайм деп жүрүп, эңги деңги болуптур турмуштагы жолдору. Антсе да баш ийбестен турмушка бактаалай улуу сөздөрдү калтырды улуу кыргызга. Андан бери карачы, кечеги Осмонкул менен Калыктай болбосоң, оргуштап төккөн ырларын, Исмайыл Токтоналынын ырларынын жыргалын, кечең Эстекен менен Тукандар үйрөнүптүр алардан бул өнөрдүн сырларын. Андан бери карачы, Ашыралы Тууганбай эң алкынып чапкан буудандай, Замырбек деген залкардан, эй, көөдөндөн мурас калтырды андай көсөм көсөм чалкаржан болбосоң, Элнурбек элдин булбулу, чаарыбас туулдулу, аяланды чапчыган алтын канат туйгуну, алардан бизге жеткени ушул төкмөлүк улуу өнөргө ошондой улуу устаттар өксүбөй болду өбөлгө. Буйруса, бизде да мурас бар болсун, бизден кийинки өнүүчүң эчен урпактарга берерген. Эбали. Ой, бала, ой, баракелде. Казак менен кыргызым ал канатындай бир куштун эгемендиги кут болсун, максаты эле бир кесте ошо Муктар менен Чыңгыздын. Азыр дилинде турсун достугу бизге окшошо эчен уул кыздын. Сырдашпастан арылбап сыйлашсын казак кыргыздын, билим менен үйрөнүп жыргасын казак кыргыздын. Талашканы ыр болсун, талашканы сый болсун, ай, эки элдин көгүндө эгемен жаркын күн болсун. Айтор жакшылык болсун жашоодо. Албан албан иштер бар алы биздер жасоого. Буйруса канатта канатыбыз талбасын, карыгып көздөр калбасын. Кылымдардан кылымга жакшылыкты буйруса жаштарыбыз жалгасын. Ар бир кыргыз казагым ай, эгемен өлкө жер үчүн ошо бар күчүн баары арнасын. Баракелде.